Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу Универсал базары Ютуб каналынын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Гүлүстан айылдык аймагындагы Чилисай деген айылдабыз. Чилисайдан бул чыгарылышта алдыңыздардағы келишкен данчак сатууга чыгып турат. Дыйкандардын колуна тапталган. Эгерде жакса, иншалла, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Мен мындай дыйкан менен өзүм ушул жерде түз таанышайын дагы, достор, сиздерге ат тууралуу маалымат беребиз. Ассалому алейкум, болду, иштер жакшыбы? Атың ким, ука? Ислам. Исламбек, а? Ислам, бул данчак деп мен өзүм сөз башында дагы айттым, кадр артында дагы данчак деп айтылды да негизи. А келгенине канча болду? Эми 5-6 ай болуп калды. 5-6 ай болуп калды. Жакшы, адамдар бир аз көбөйүп кетти. Ылдыйраак чогулайлычы, ылдый кайдагын. Мынакей, достор, мына ушундай сиздерге бир атты ушундай болорун болгондой кылып көрсөтүп берели. Дыйкандар чакырганда дыйкандардын атын, машалла, ушундай токтотчу экен, ушундай мындай турчу сага. Ушу жашы канча, ака, ушунун? Жашы 5 жашар, эки асы экен да. Жашы тууралуу эки асы, 5 жашар дедик. А бою канча чыгат, бою? 1,56, 57 чыгат. Бою 1,55 плюс экен ушунда, 1,55 плюс, достор. Данчактын беш кашка экен, мындай ушундай кармап туруп жүргөн. Беш кашканын ден соолугунда айып жокпу? Эми чабып көрсөк болобу же семиз? Семиз. Семиз, а ден соолугунда айып жок? Жок. Кароого жоошпу? Өтө бош. Ылдыйраак бастырар, бастырар. Бери кайтарып кой, Исламбек. Болду, болду, болду. Так, жандар, мына башка багын бир жакындан көрсөтөйүн. Данчактын фанаттары үчүн сиздерге бир беш кашканы көрсөтөйүн, достор. Канча дейсиз эми, баасын айтчы, ука? 270 000. 270 000. Ошондо мындан келди 3000 доллар экен да, 3000 доллар, а 3000 доллардын тегерегинде, 270 000 сом кеми бар экен. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Соодалашып баалашам дегендер үчүн, Исламбек, телефонду айтып кетем. 550 502ден келдик. А, жазып коебуз, а? Кетти. Экран бетине жайгаштырабыз номерди. Соодалашыңыздар, достор, баалашыңыздар. Данчактын фанаттары үчүн. Бери кайтарып кой.